Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Кадамжайдын, достор, Кызыл Булак айылындабыз. Кызыл Булактан, достор, бүгүнкү чыгарылышта таза дыйкандардын үйүндөбүз. Дыйкандардын үйүнөн бүгүнкү чыгарылышта, достор, үч өспүрүм чыгат. Өспүрүмдөрдүн ээси ушул Пахридин бир толугураак маалыматын жеткизет. Эгерде жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, иншалла, соодалашып көрсөңүздөр болот. Үч өспүрүм чыгат мына. Мына биринчидеги тору кашка, андан кийин кара кашка, андан наракта дагы бир кандай десем, анын дагы тору болуп кетет, ошол бар көккө дагы кирип кетет. Өспүрүмдөрдүн бир сындуулары чыгат. Келесиздер, иншалла, көрөсүздөр. Жакса, соодалашасыздар. Пахридин, ассалому алейкум. Ден соолук, иштер жакшыбы? Түз бастыра берчи, а. Өспүрүмдөр сатууга чыгат экен, а? Дыйканчылыкпы? Катуураак сүйлөй бересиң, дыйканчылык экен, достор. Биринчи номердеги тору кашка уже миң экен, а? Миңге, экөө тең. А, экөө миңге? Үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн колго. Мынау тору кашканын бир зардасы бардай, достор. Жана биринчи минип эле кактың, дагы бир какчылдый карат. Какканда, достор, ордунан атып атат го, иншалла. Жашы тууралуу канча болуп калды, Пахридин? Жашы 2 жашар болду. 2 жашар, а, мынау 2024 кунан. 2 жашка толду. Нар чекечи болор. Нар чекечи болор, а. Бул эми кайсыл жактан келген? Россиядан келген. Россиядан келген. Кайыт алгам. Дагы бир какчылды карап. Үйрөтсө жакшы экен. Зардасы бар экен. Жашы тууралуу кунан, а? Кунан 2 жашар болду. 2 жашар болду. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыгат. Бою 1,60. 1,60 чыгат. Таза, а? Таза. Кандай, өспүрүмдүн ден соолугу жакшыбы? Жакшы, жеп ичишиге. Жеп ичишине, жооштугуна. Алдыны арка полный такаланган. Аркадагы бир такасы түшүптүр. А, бул такаланган беле? Такаланган. Такалар бирок калбаптыр, а? Бүчөм элде. Үйрөтүлүптүр, а? Үйрөтүлгөн. Сандар. Бою 1,60тын тегерегиндеги мындай болгон өспүрүм издегендер көрсөңүздөр болот. Анан жеп ичиши, ден соолугу кармаганга мүнөз жоошпу? Жок. Жоош, а? Балам карайт. Төртүнчү класста окуган балам бар. Жаш балдар караса болот. Караса болот. Эми дыйканчылыкта кылып айта алсак, баасын бир канча дейбиз? Ушул Кадамжайга келип, эгерде Өзбекстандан көрүп билген болсоңуздар, чек арага жакын жерде турат. Баасын бир келиштирип, зардасы бар да бунун. Дагы бир какчы. Ана, достор, көрдүңүздөрбү? Баасын 3,5га коем. 3500 доллар. 3500 доллар кеми бар. Өзү Россиядан келгенби? Келген. Россиядан келген, а? Кайда келген? 3500 доллар. Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан кеми болот. Дагы бир кагып коюш үчүн ар жака нар чеке чыгарып тур, деме? Пахридин. Ушу чекеден бир какчы. А. Болду. Өспүрүмдүн өртүн издегендер келиңиздер. Көрүңүздөр, иншалла. Жакшы өспүрүм чыгып калды. Буну биринчи номер болду, а? Экинчилерин көрсөтүүнү баштайлы, а? Кеттик, алып келе бер анда. Мына, достор, экинчи номерде алдыңыздардагы кара кашка. Пахридин муну дагы бир чечеп көрсөтсүн. Бунун жашы канча бунун дагы? Будан 2 жаш. Бул дагы 2 жаш. Кунан, а? Кунан. Кунан. Тишин ачып бир көрсөткүн ушуну. Так. А. Ана, болду. Так, бул кандай, мини үйрөтүлгөнбү? Улам үйрөтүлгөн. Жок. Үйрөтүлгөн, а? Жоош. Кармаганга жоош. Так. Бунун породасы кандай эми? Породасы аргын да бул. Аргын. Аргын. Бишкектен келгенби дейм? Бишкектен келген. Бишкектен келген. Бою канча чыгат? Бою 1,50 үстү да. Бою 1,50 үстү чыгат да. 1,50нүн үстү, а? Жакшы. Секин бастырчы, аркаларын бир көрөлү. Бастырчы. Чады. Чаткаяк кең, көрдүңүздөрбү? Бул дагы курс жылкыга окшойт, жаныбар. Бул дагы миңге, а? Миңге бул. Мингенде өзгөрөбү? Өзгөрөт. Төрт казыгы тазабы, бир көрөлү, а? Жеп ичиши. Кара туяктардан, мындай кара туяктардын жакшысын издегендер, көрүңүздөр. Аркаңкы сол туягы ал экен, көрдүңүздөрбү? Бою 1.50нүн үстүндө чыгып берет. Анан ден соолугу, жеп ичиши? Ден соолугу, жеп ичиши жакшы, кудайга. Жакшы, а? Кармаганга? Кармаганга жоош. Мүнөзү жоош, а? Карай берет, мына. Жоош. Кана, Бакыридин баасын айтайын бир келиштирип. Баасын муну 3200. 3200 доллар. Кеми бар, а? Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан кеми болот. Кетти, анда кийинкини көрсөтүп баштайлы. Үчүнчү номердеги өспүрүм, үчүнчү номердегиси келди. Бул жабагы 1 жашар окшойт, а? 1 жашар. 1 жашар. Бул кайсы жактан келген, Бакыридин? Бул Таластан келген. Таластан келген. Жакшы аттуу баласы. Жаныбар күчтүү, бул курч нерсе болот окшойт. Ден соолугу, жеп ичиши жакшыбы? Жакшы, кудайга. Жоош. Ошо күнгө эле алып чыккын. Мына жерде ала була болуп көрүнүп атат да, мына көлөкө, күн аралашып алып. Кармаганга жоош. Кармаганга жоош. Жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы. Бою? 1.40тын. Бою 40 бар да. 40 бар, а? Э. Бою 1.40 бар мынакей. Так. Казыктар тазабы? Таза. Төрт казыга. Төрт казы. Кармаганга жоош, а? Жоош. Жеп ичиши жакшы. Жакшы. Түз бастырды, аркасын бир көрөлү. Жаныбар бир аз отарыгыраак экен бирок, а? Отарыгыраак экен. Бери кайтар, а? Так. Ойнотор, ойнотор, а? Чада. А. Да, жаныбар. Мына, достор, бир кандай десем, келечекте бир тектөө жылкы кармайм дегендер, бир курч кара байырдын тазасы окшойт, а? Таза кандуулары. Кара байырдын тазасын издегендер, көрсөңүздөр болот. Энчи кылам дегендер, алыңыздар, иншалла, көрүңүздөр. Мойну башы узун, путу колу дагы узун, бай билектери дагы баары жакшы. Бою азыркы учурда 1 жашарга 1.40 болгон болсо, иншалла, 1.60тын тегерегиндеги бир курч ат болуп берет келечекте. Анан баасын айтам, Фахридин, бир келиштирип. Жарымга эле коем. 1500 доллар, а? Кеми бар. 130 000 сом кеми бар экен, достор. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, иншалла. Фахридин, анда соодаң берсин. Чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин. Ушул Кадамжайдын Шахримардан деген Өзбекстандын анклавы бар, достор, ушул жердечи. Ушул жерге келгенче келиңиздер, иншалла. Көрүңүздөр, баалашыңыздар.